mırzalar ve kul kumanda kuşu bak eşkizler öyle yani. Kol çalırma. Bilgeli kol çalmıştı da. Бишкек шаарындагы Кожомкул атындагы спорт сарайында Эрлан Шүгүрбековдун уюштуруусунун астында Куудулдар жана Булбулдар аталышында концерт өттү. Эрлан Шүгүрбеков өзүнүн продюсердик борборун негиздеп, кыргыз шоу дүйнөсүндө 10 жылдан бери эмгектенип, уюштуруучулук жумуштарды аткарып келе жатат. Жыл башынан бери мындай аталыштагы концерттерди өлкөнүн бардык аймактарына тартуулаган. Бүгүнкү концертибиз спорт ордосунда 90-чу концертибиз бүгүн коюп атабыз. Мына биз да, на марттан баштап биз дөңгөлөктүн үстүндө жүрөбүз да. Эми башкалары дөңгөлөктүн үстүндө жүрбөсө, келе самолет менен барып келатат, тияк-бияк болуп. Мына мен 90-чу концертке чейин дөңгөлөктө жүрүп, бир абдан кубанычтуу болуп атам. Уюштуруучунун айтымында, ар бир коюлган концертте ошол аймактагы жашоо шарты оор үй бүлөлөргө акысыз билеттер берилет. Мындан тышкары көрүүчүнүн билети утушка ээ болуп, олжолу үйгө кайтканы менен башка концерттерден өзгөчөлөнөт. Бир эле учурда бир канча ырчылардын ырын угуп, куудулдардын тамашаларына күбө болууну эп көргөндөрдүн саны көп болду. Анда болсо Таластын улуттук бийи, өткөн үй кол чатырбыз. Жарбысы өкпө, жарбысы сөкпө, калганы көкпө дейт. Таластыктар бир күндө бир мактанбаса оор уйбуз. Концертке Айчырок Иманалиева, Гүлнара Кахарова баш болгон бир катар эстрада ырчылары катышты. Ошондой эле үй бүлөлүк окуяларды тамашага айланткан Сакиш Бопуштун сатиралары залды күлкүгө бөлөп өттү. Сакиш менен Бопуштун ортосунда эле үй бүлөлүк проблема. Өз балаңды өз ролунда жакшы көрөсүң да, анан ырчылар коштойт, гүлдөтүп кетет. Ырчыларды биз коштойбуз, ошо менен бүгүнкү концертти берип атабыз. Эрлан Шүгүрбеков байкенин ошол 10 жылдык концерт экен. Куттуктап келдик сөзсүздөр. Бул концертте абдан кызыктуу өтүп жатат азыр. Буюрса мен азыр ырдаган бардам. Бүгүнкү концерттин уюштуруучусу Эрлан Шүгүрбеков байкебиз дагы. Абдан ушул чармачыл инсандарды баалап ошолорго банда жардам берген инсандардын бири. Бүгүнкү концертте жакшы демде, жакшы маанайда өтүп атат. Эми ушунча токтобосун, дайым эле ушул чармачыл инсандар менен биргеликте ушул элге жакшы маанай тартуулап жүрө берсин. Концерттин жүрүшүндө орун алган Ооган согушунун ардагери Мурат Мырза жөнүндөгү сатирада көпчүлүктүн копулуна толду. Анда орой жана копол сүйлөгөн, ошол эле учурда байоо Мураттын ролун Назира Жетигенова ийине жеткире аткарып берди. Бул сатира деген казак элине таандык. Мен 2007 жылы Казакстанга Кайрат деген биринчи окуучу балам экөөбүз мен айылдык кыз Исакова Трисиска деп ошол сатираны ойноп барганда Шаршар театры ошол биздин сатирабызды жакшы көрүп анан алмашабыз сатиралар менен ырчылар ырдап атышат анан силер дагы биз дагы алмашалы деп силер сатиранын автору кимдин автору мен үч сисканыкычы анан алмашалы деген дагы мен ушу именно афганисти жакшы көргөм афганис өзүмө дагы мындай кээ бир ролдорду ойногондо өзүмө анча жакпай калат да эркектердин ролун көп эле ойногом именно афганисте мен өзүмдү мындай чын эле ошо мураттай сезип кетем. Жеке концертти уюштуруу оор, ал эми көпчүлүктүн башын бириктирген мындай концертти уюштуруу андан да кыйын дейт Эрлан Шүгүрбеков. Бүгүн да келген көрүүчүлөрдү байгелер күтөт деген уюштуруучу ар бир концертине жоопкерчиликтүү мамиле жасаган ырчы куудулдарга жана көрүүчүлөргө ыраазычылык билдирип өттү.